тазалап, шам жагып, жети токоч өткөрсө болобу, кайтарма чай ичсе болобу деген суроо экен. Шам жагуу менчи туура эмес болуш керек. Ушул боюнча суроолор көп келет, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ошентсе дагы суроосуна дагы бир ирет жооп берели. Эми үй тазалоо дегенден максат өзү бу ният ислам алан назафатын деп үй өзү дайым таза туруш керек. Үйдө Куран окулуп туруш керек. Анан мүмкүн болсо үйдүн тазаланышы негизи жаңы салган үйгө мисалы төрт бурчуна азан айтып койсо, азандын үнүнөн шайтан качат экен да 70 чакырымга чейин. Анан абаны тазалаш үчүн арчадан жакшы нерсе жок. Бул үйдү бактериялар дагы өлтүрөт, башка микробторду өлтүрөт, гриппке да жакшы. Анан шам чырак деген сөз, эми бул шам чырак мурда бул электр чырагы жок болгону бүт эле үйдө шам чырак жагылып турган. Эгерде бул үйдү тазалоого болобу байланыштуу болгондо булар ооба түшүнүп жанагындай. Ал эми үйүңдө чырак жанып турса эле бир бурчка шамды жагып алып ага тилеу кылып тилектерди айтып дуа кылуу бул шарыятта жок нерсе, таптакыр туура эмес да. От баягы шамандардын от парастардын калган калдыгы да. Токоч бышыруу боюнча да туура эмес э? Токоч деле негизи бул негизги нерсе эмес, эми токоч бул баягы нан болгондуктан жетим жесирлерге таркатып койгон бул кайыр садаканын эле ордун басат, бирок токоч бир ырым жырымга деле кирбейт. Токочту сиз айткандай бышырып туруп таркатып ийсе жакшы экен, бирок ошол токоч ушул баленин алдын алат же моундай деген туура эмес болуп калат экен э. Токоч бир жетим жесирдин курсагын тойгозуш үчүн кайыр ыксан деп эсептеш керек. Рахмат. Боюнда бар аялды күйөөсү таштап кетсе, ал аял аборт кылса күнөөбү деген? Күнөө болот, себеби бунун насабы анык. Бул көчөдөн боюна бүткөн жок, мунун атасы бар, теги бар, насабы бар, уруусу бар. Ошонун үчүн бүгүнкү күндө балалуу болуш деле кыйын болуп калды. Ар түрдүү химикаттарды жеп, ар түрдүү Кытайдын тамактарын жеп адамдар бүт эле оорукчан. Ошондуктан илгергидей кымыз, бээнин сүтү, жылкынын согум жеп жүргөн адамдар 10дон ашык балалуу болгон, азыр 4дөн ашыра албай жатат. Эгер 5ке жетсе ар бир үйдө наристе, ошондо кыргыздын тукуму сакталып калат экен. 5ке жетсе, 5ке жетпеди 100 жыл 150 жылда улуттун жок болуп кетиш коркунучу бар экен да. Ошонун үчүн баягы ар бир үйдө бала көп болсо, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам нике менен баш кошуп агарып көгөргүлө, мен кыямат күнү силердин көптүгүңөр менен сыймыктанам деген да. Ошон үчүн баягы кийимге өчөшүп питке өчөшүп кийимди күйгүзүп өрттөбө деген сөз бар. Анан күйөөң таштап кеткен болсо эртең бала төрөлөт. Баланын кылыгы чыгып ширини чыккандан кийин жалынып жөрмөлөп жалынып келет өзүчү. Биз молдо болуп жүрүп көптү көргөнбүз да. Ошонун үчүн буну такыр тескерисинче ошо баланы төрөп чоңойтуп көзүнү күйгүзүш керек ошол жигиттердинчи, ошону бага албагандарды. Берсем адамга жаман дуа кылса кантип сактаныш керек жана дуага каршы эмне жасаса болот деген суроосун берген экен. Эми албетте сыйкыр деген нерсе бар, жаман дуа кылып коюшу мүмкүн, башка кылып коюшу мүмкүн. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эрте менен кечинде эң акыркы кул аллаху ахад, кул аузу бираббил фалак, кул аузу бираббин нас, эң акыркы эки сүрө фалак менен насты окуп өзүнө дайым дем салып турган да. Ошондой. Анан дагы бир нерсе бар, көз деген нерсе. Көз тийип кетиши мүмкүн. Бул көз ташты жарат, тирүү төбөнү казанга түшүрөт дейт. Демек көз тийип кетиши мүмкүн да. Ошондо пайгамбарыбыз айтыптыр, кайсы нерсени, жакшы нерсени көрсөңөр көз тийип кетпеш үчүн маша алла деп койсоң, алла каалаптыр. Наристелер бар, сулуу сулуу кичинекей бирөөнүн баласын көрүп калдың, маша алла деп кой, болду, алла таалам ушуну каалаптыр деп анан о дей берсең бак көз тийип кетиши мүмкүн да. Ошонун үчүн шарыятта ушул нерселерден этият болгула дейт. Анан жакшы кишиге жаман адамдын же болбосо бакшы көз ачыктын дубасы тийбейт. Анан дагы ыйманы күчтүү адамга дагы баягы иммунитети күчтүү адамга оору жукпагандай ыйманы күчтүү адамга анча мынча нерселер өтпөйт да. Кыскасы бул
жакшы адамдарга тийбейт, жаман дубалар. Көз тийүү назар туурасында айтып калдыңыз. Бул Ооба. бир гана адам мындай бетме бет отурганда гана тийиши мүмкүнбү, же азыр телефондо баарыбыздын сүрөттөрүбүз бар, бала чаканын сүрөттөрү бар дегендей, ушул аркылуу Жок, дагы назар өтүшү көз мүмкүнбү? менен көргөндө. Көз менен Көз көргөндө, менен э? көргөндө.